Ассаламу алейкум. Азыр криптовалюта жана форекс базарын анализ кылабыз. Мындайча айтканда биткоин жана алтын. Азыр биткоиндин базы 104 деп эсептеп койсок болот. Мен айткандай эле бул телеграмга каналга чыгаргам. Бул жерде астында ликвид бар. Примерно 100 тарап деп эсептесек болот. Бул жерден мурунку ликвид 101 ликвид алынган, өзүбүз эле көргөндөй. Азыр бул имбаланс, бул уровень поддержка жакка келип сүзүп, проторговка кылып өйдөгө кетип баратат. Бул алышы биринчи 105 ликвид жана примерно бул 104 дагы ликвид бар деп эсептесек болот. Так что бул ликвидти алгандан бир аз ылдыйга коррекция бериши мүмкүн, андан кийин 106 кетиши мүмкүн. Бул бир сааттык менен караганда бирок бунун кайткан жери өзүбүз эле көргөндөй проторговка зонасынан кайткан. Мындайча айтканда өзүбүз эле көрүп турабыз. Бир сааттык менен караганда кээ бирлери бул жерде зона имбаланс катары да колдонсок да болот. Өзүбүз көрүп турабыз. Примерно 100 тараптан 100 тарап экен. Негизи бул түшпөтсө ылдыйраак аны 4 сааттык графика менен бир көрүп аныктасак болот. Примерно как раз бул уровень 99 жерде уровень бар экен. Бул отскок берип, мисалы өзүп кайра ылдыйга түшүп, бир өзүп ошентип боковикте менин оюмча жүрөт деп ойлойм да. Ошондо биз азыр 100кө бекип калдык да ужечи. Ылдыйга да түшөргө бир аз совет, мындайча өзүмдүн оюмду айта албайм ылдыйга кетет деп. Азыр только биз бул жерде боковикте жүрүп калабыз деген ойдомун. Жеке өз оюмча эмеде биткоинда. Азыр бир сааттык менен так точка ходту көрүп коеюн азыр. Азыр үстүнкү ликвидтин алынышын күтөбүз примерно. Так бир жолу айтылып коеюн. 105 андан кийин биринчи ликвид 104, андан кийин 105 ликвидтин алынышын күтөбүз. Бир сааттык менен разворот, мындайча айтканда кыскача шортко примерно 105 тараптан бул тараптардан карап көрүш керек деп ойлоймун. Так 4 сааттыкта так билинет. Шорт кай жерден кириш үчүн эң безопасный шорт зонасы ошол жер болуп эсептелинет. Азыр биз бул жерде волна Элиотаны көрүп турабыз. Биринчи волна, андан кийин экинчи волна. Так что негизи менин оюмча 140ка барышы мүмкүн деп ойлоймун. Анткени 140 кийин примерно мели 130 деп коелучу. Ошол жерге чейин барышын күтөм. Ал 2026 жылдын башында деп ойлоймун. Так, биткоин бүттү. Эми алтындан бул жерде алтында ылдыйга түшүп, өзүбүз эле көргөндөй бул 3200 ликвидке жетпей өйдөгө кайтып кеткен. Буну жерде дагы 4 сааттык менен кен анализ, 4 сааттык анализ, 1 сааттык өтүп караганда бул жерде проторговка зонасы бар. Мынакей как раз будан отскок берип ылдый кетип баратат. Так что азыр биз бул жерде мындай караганда өйдөгө четкий тренд бар жана 3000 биякта ликвид бар. Так что азыр биз үстүдө дагы караганда дагы майда ликвид чыккан. Биз будан бир аз көтөрүлүп имбаланс зонасына чейин барып, анан ылдыйга отскок бериши мүмкүнбүз деген ойдомун. Кээ болбосо проторговканын 50%-тен ылдый түшүп кетиши мүмкүнбүз деп ойлоп атамын. Так что күтөбүз бул алтынды. Эми алтын түшүнүктүү болду. Биз бул жерде поль деген монетаны алып көрдүк. Бул Binance биржасы. Так, бул да отскок
имбаланстын башынан өйдөгү отскок берилген. Азыр будан эч точка ходко келе турган жери жок. Буга келе турган жер болгон максимум шортко үстүнкү ликвид 0,27 центтен 27,64 центтен киргени жакшы деп ойлойм шортко. Так что бул монетаны карап отуруш керек. Бул 1 сааттык менен экен. А так 1 күндүк менен өтүп караганда 1 күндүк менен так ошо бул 1 күндүк менен бара турган жери как раз 27 анан 24 цент деп эсептеп койсок болот. Примерно шортко бул жер деп. Бул өз жеке оюм. Сей USDT'ни көрүп коелук. Бул 26 цент экен. Так, бул 1 күндүк графикада мындай караганда мунун ликвиди бул жерде эсептесек болот. Бул 1 күндүк, так 4 сааттык менен кирип караганда как раз үстүндө дагы бул жерде дагы бир ликвид кеткен экен. А так бул жер күчтүү уровень катары колдонсок болот шортко. Примерно бул тарапта. Так что түшүнүктүү болду болуш керек деймин. Азыр дагы бесин күтөбүз. 4 сааттык менен муну бара турган максимуму отскок берип үстүнкү ликвидди алып дагы кайтып кетишин күтөбүз. Бул өз жеке оюм. Так астында дагы примерно 24 центтен ликвид бар. Түшүнүктүү болду бул жер. Монетанын аты Сей деген монета. Мынакей бул жерде көрүп турабыз. Так, дагы сереброну бир көрүп коелук. Серебро 32. Так, серебро бул жерде боковик зонасында үстүндө проторговкадан отскок берген. Бул жерде дагы ликвид бар. Өзүбүз деле көрүп турабыз. Анан бул жерде дагы ликвид бар. Бул 4 сааттык графика. Азыр бул үстүнкү ликвидди алып, мындай жатканда жетпей кайтканда алып ылдыйга түшүп баратат бул. Так что азыр бул жердеги шорт позициясы ликвид алынган. Эми бул жерде бар. Аны 1 сааттык менен караганда так көрүнөт. Мынакей бул жерде 2 ликвид бар экен деп ойлоймун. Бул жер. Так что биз муну өтөгөн отскок берип ылдыйга түшүн күтүш керек. Примерно 32 тарапка чейин деп ойлоймун. Жеке өз оюм. Эми ID-ни көрүп коелук. ID 24 цент. Так, ID бул 1 сааттык графика. Эми 1 күндүк 4 сааттык өтөлүк. Так, 4 сааттыкта бул үстүндө ликвид бар. Кызыл менен чийип койдум атайын. Так, муну отскок берген зонасы как раз бул проторговка зонасынан экен. Мынакей өзүбүз деле көрүп турабыз. Биз бул уровеньден теш күтүш керек. Примерно бул жер болуп калат. Ошондо 0,25 цент. Бул күчтүү уровень катары колдоно берсек болот, поддержка катары. Так, уровень поддержка бул 4 сааттык менен караганда шортко примерно как раз 24 центтен ылдыйга кол арзак болот деген ойдомун. Бирок буда күчтүү уровень бар. Өзүбүз деле көрүп тургандай. Мен чейген уровень күчтүү уровень болуп эсептелет. А так будан ылдыйга муну тешишин күтүш керек өйдөгө. А так бул тешкенге аракет кылат деп ойдомун. 25 чейин барып ылдыйга отскок бериши мүмкүн.
Так что күтөбүз айдини. Так что видео кыскача болду. Кимге жакса лайк басып, комментарий жазып коюңуздар. Жеке өз оюңуздарды айта кетиңиздер.